Рахмат. Бұл келишимди абдан кылдат окуп чыгып, баягы абайлашыбыз керек. Негизинен бюджет жасай турган иштердин баардыгын ошол Ариске тапшырып атыпсыңар. Арис өзү ким бүгүн? Анын макамы кандай? Мен жооп берсем болотпу? Арис коммерциялык эмес уюм катары иштейт. Биз билебиз, Аристин ким экенин билебиз. Макамын айтып коюңузчу, макамы. Биз мамлекеттин атынан карыз алып атабыз, сиздерге берип атабыз. Мамлекет ортомчу гана болуп атат. Бул жакта, бул долбоордо Арис аткаруучу агентство болуп белгиленип атат финсоглашение боюнча. Мен түшүндүм, окуп атам мен дагы. Эмне үчүн силер болуп калдыңар деген суроо туулуп атат. Силер кимсиңер? Макамыңар кандай? Мамлекеттик ишканасыңарбы? Өкмөттүк ишканасыңарбы? Кимсиңер? Өкмөт катары, өкмөт тарабынан, Министерство финансы тарабынан Арис дайындалган болчу, аткаруучу агенттик болуп. Бул долбоордо. Жетекчиңер ким силердин? Азыркы учурда директор пока жок, мен аткаруучу милдетин аткаруучу болуп иштеп атам. Ким дайындайт директоруңарды? Директорду бизде байкоочу кеңеш. Байкоочу кеңеште ким кирет? Байкоочу кеңеш 21 мүчөдөн турат. Ал жака 5 министерстводан кирет, администрация президентидан кирет, анан министрлер кабинетинен кирет, андан тышкары неправительственный сектордан кирет, анан органы местного самоуправлениядан мүчөлөр кирет. Арис, бул азыр Чолпон айым айткандай, аябагандай көп акча алды, таза суу департаменти менен биргелешкен көптөгөн миллион, миллиардтаган сом алдыңыздар. Эми карап көрүңүз. Бүтүндөй бюджеттин жасай турган жумуштары. Аристин эмне тиешеси бар бул жерде? Мына Разаков шаары боюнча 450 орундук мектеп, 300 орунду мектеп Бозгун айылында, 450 орунду Корук айылында участкасында мектеп, балабакча, 3 балабакча, 4 мектеп, 5 мектеп, Мурза Патча дегенге чейин келип. Анан ушунун 3 долбоор жасап атасыңар, Разаков шаары боюнча да, Баткен шаары боюнча да. Бүт бардыгынын долбооруна 480 000 доллар сурап атасыңар. Бул кайдан чыкты, эсеби кайдан чыкты? Себеп жасала турган иштердин көлөмү ар башка болуп атат да 3 жерде. Ким эсептеп чыкты ушул 480 000 доллар? Мен жооп берсем долбоор түзгөнгө кетет деп. И долбоорду ким түзөт? Бул 480 000 доллар деп баягы предварительный расчет менен жасалган, ориентировочный расчет менен. Бул такталган. Сиз кечиресиз. Мына биз Америкада Луизиана штатында болдук. Мында бир канча жыл башта. Луизиана штатын билесиздер, калкынын саны боюнча Кыргызстандан чоң штат. Ар бир дыйкандын фамилиясы жазылган. Бюджетін қарап шықтық біз. Bir бөлмө бюджеті. Смит қанша алады, жон қанша алады, пақтаға қанша береді, қызылшаға қанша береді, жүгеріге қанша береді. Фамилиясынан бері бар екен. Силер бир килтейген областы жасап атканда азыр Чолпон айым айткандай алып туруп, бул жерге момча беребиз, момча суу түтүгүн тартабыз, бул жерге момдай дренажный канал курабыз, буга момча тонна солярка кетет экен, иштеген трактористке момча төлөп беребиз. Көзөмөлгө алуучу кишилер момчадан айлык алат деп жазсаңар эмне болот? Барбы ошондой сиздерде? Жок да. Дүңүнөн жасап койдуңар, урматтуу кесиптештер, караңыздар, абдан кылдат окушубуз керек. Биз ар бир кагазды кылдат окушубуз керек. Долбоор жакшы, маселе жок. Бирок бул мамлекеттин атынан алынып аткандан кийин Баткен областтык администрациясына тапшырсак эмне болот? Жоопкерчиликти ошолордун мойнуна жүктөсөк эмне болот? Алар эмне иш кылат? Мектепти дүйнөлүк банк каржыласа, анын аткарылышын Арис көзөмөлгө алса, жергиликтүү жетекчилер эмне кылат? Плов жейби? Же барып лента кыркабы? Эмне иш кылат алар? Эмне үчүн силер Ариске берип атасыңар? Максатыңар эмне?
Барбы жооп? Эмне үчүн деген суроо берип атам мен. Мен сизге бере элекмин. Асайым дейсизби, сизге бере элекмин. Анан сизге да бериле турган суроо бар. Мен азыр өкмөттүн атынан сүйлөп аткан мырзага берип атам. Эмне үчүн арис? Жок, эмикиде эмес, бүгүн жооп бериңиз. Сиз жооп берет деп могул жерге жазып жиберип атат сизге. Министриңиз келе албай атат. Буга жооп бере турган киши келе албай атат. Эмне үчүн эмикиде жооп бересиз? Болбойт. Сиз жогорку кеңешке баратам, комитетке баратам дегенде сиз жоопту билип келишиңиз керек ушул жерге. Мен кечире албайм, кантип кечирем сизди? Себеп биз 38 жылдан кийин биздин чеберелердин мойнуна жүк артып атабыз бүгүн. Ошолордун рызкыларын Аристин оозуна салып берип атабыз. Арис бүгүн жесин, а чеберелерибиз кийин силерге төлөп берет деп атат. Ошол милдетти мен алып атабыз да. Ошондогу ушул чечимди кабыл алган чоң ата чоң энелерге наалат деген сөздү угабыз кийин биз. Арис айым, эгер сиздер жооп берсеңиз бериңиз. Эмне үчүн силер болуп калдыңар? Эмне үчүн бизде Айыл чарба министрлигинде суу департаменти бар, таза суу менен камсыз кылуу директорлугу бар. Алар эмне кылат? Кечирип койгула мени. Эмне жумуш кылат алар? Эмне үчүн? Себеби эмнеде? Жок. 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 Өкмөткө тапшыра албай атат, себеби өкмөт сабатсыз болуп атат. Түшүнүп атасыңарбы? Биринчиден. Экинчиден, жоопкерчиликти тартуу жеңил болуп атат. Сиздерге шылтап коет. Өкмөттө сиздер иштей турган ишти иштей турган киши жок. Диплому да жетишпейт, сабаты да жетишпей атат. Мен Чыңгыз Азаматович түйүнөн каршымын мындай позицияларга. Түйүнөн каршы болушубуз керек. Мына карасаңызчы, булар дейт асфальт курат экен. А жол министрлиги эшекте калайбы? Силердин канча техникаңар бар жол кура турган, айтпачы? Эмне кыласыңар техникаңар жок болсо? Демек ортомчусуңар. Силер дал-далчысыңар. Силер ортодо жүргөн бир ашыкча звеносуңар. Силер жетекчиликке кирип салам айтканды билесиңер. Кантип кол койдуруп чыгышты билесиңер. Мен аягына чейин сүйлөйүн деген көптөгөн суроолорум бар эле. Мына жоопту алгандан кийин өзүңүздөр көрдүңүздөр, урматтуу кесиптештер. Министрдин орун басары да жооп бере албайт. Аристин өкүлү болуп жетекчилик кызматты аткарып аткан айымыбыз да жооп бере албайт. Мына жерде Айыл чарба министрлигине тапшырган компоненттерди караңыздар. Мына комитет по отбору продуктивных партнерств деген, мына ушул деген чайкоочулук деген түшүнүк. Кыргызча эле айтып коюшубуз керек. Чайкоочулук. Аристе иштеп аткан азаматтарыбыз очойгон акчаларды алат, айлыкты. Анан булар каалаган кишилерди кеңешчи кылып алат. Кеңешчи, консультант кылып алат. Обл администрацияда иштеп аткан бир дагы жетектөөчү адис бул программага кирбейт. Ишенип коюңуздар мага. Анан долбоор керектүү экен, керектүү, сөзсүз түрдө керектүү. Жазылган укмуш, керемет, сулуу жазылган. Аткаруучу биз кыргыз өкмөтү болуш керек, жергиликтүү мамлекеттик администрациялар болушу керек. Аристин эч кандай тиешеси жок бул жерде. Акча берсеңер ар ким жасай берет. Мен муну четке кагууну сунуш кылам. Мен конкреттүү сунушум ушул. Бул келишимден баш тартпашыбыз керек, бирок аткаруучу жагын, аткаруу механизмдерин, жоопкерчиликтүү инсандарды, башка кишилерди, тийиштүү министрликтерди тандап келүүсүнө сунуш менен четке кагышыбыз керек. Кийинки жумада булар өзгөрүп кетпейт. Өзгөрүлүшү кыйын. Буну өзгөртүрүш үчүн кожоюндардан сураш керек. Кожоюндары чет өлкөдө жүрөт. Аристин кожоюндарынын бүт баары чет өлкөдө. Акча бере турган инсандар да ошол жакта жүрөт. Азия өнүктүрүү банкы деп атат. Азия өнүктүрүү банкы менен маселени чечиш үчүн Манилага барыш керек. Мына
областындагы таза суу долбоорун ишке ашырып аткан ошол Азия өнүктүрүү банкы, алардын кеңсеси Манила шаарында, туурабы? Аристин айымы. Жок, Азия өнүктүрүү банк бул дүйнөлүк банктан алып атабыз. Мен сизден сураган жокмун да. Бул кишинин айтуусу боюнча Азия өнүктүрүү банкы менен иштеп атат, нарындагы таза суу долбоору. Азия өнүктүрүү банкы кеңсеси Манилада. Мен ошону айтып атам. Анан маселенин баардыгы ушундай айтылып кетти. Бюджетке кирип калган деп шашылыш түрдө бизди кыйнап койду деген сөз угулду, эгер туура көрсөңөр. Бул бюджетке кирип калган акча экен. Бюджетке кирип калган акчаны өкмөткө тапшырбай, эмне үчүн биз Ариске тапшырып атканыбызды эми мен ачык айтып коеюн, жигиттер. Бул баягы пулду адалдоо да. Бул жанакы Аристин ичине кирип алган 5-6 киши бар. Ал жакта өздөрүнүн кишилери бар, жетекчилери бар. Булар кыргыз өкмөтүнө караганда ошол жактан келгендерге көбүрөөк отчет берет. Ошолордон көбүрөөк көз каранды. Кыргыз өкмөтүнөн көз каранды эмес булар. Мен биринчи сүйлөгөндө сунуш киргиздим, муну четке кагалы. Эмне үчүн? Кесиптештер туура түшүнгүлө. Ушунусу мындай кылалы, кийинкисин антпегиле. Кийинкисин антпегиле деген менен биз 3-чү долбоорду колдоп берип атабыз. Кийинкисин антпегиле менен. Мына кечеки 80 миллион долларлык кредитти дагы макул кийинкисин антпегиле деп башынан сылап коюп колдоп бердик. Эми мунусунда да кийинкисин антпегиле. Кийинкисинде эмес, булар 10 жылдан кийин деле ушундай кылат. Эгер министрдин орун басары ар бир сүйлөгөнүңүздө эле өзүңүзгө бирдеме тилеп алат экенсиз да. Адистердин баары, мыктылардын баары Ариске кетип калган деп. Анда мен сунуш киргизейин. Аристи кыргыз өкмөтү кылып дайындайлы, келгиле. Эгер баш иштегендердин баары ошол жакка кетип калган болсо, баш иштебегендердин баары министрлер кабинетинде отурган болсо, алмаштырбайлы ордун, кандай дейсиз? Кандай дейсиз? Адахан Кимсанбаевич, бул деген ары бир өзүнүн тармактары бар. Ошол тармак боюнча билесиз, булар Аристе айлыктары орточо буга чейин айтып атпайсызбы, 3-4 миң доллар андай жок. Аристерге бир кескеме бар. Жок, бир ошону бир ага чейин жетем, Адахан Кимсанбаевич. Ошол боюнча эң орточо 65 миң сом алат. Бул 65 миңдин ошо 20%-ын төлөп берет. Ошо где-то 50 миң, 60 миң сомго чейин алышат. Анан ушу жакшы адистер чындыгында баягы проектте иштегендер ушул кичине акча таба алайлы деп ошо Аристе иштешет. Анан сиз айтып атпайсызбы, ушу 50 миллион доллар бул деген азыр бюджетте каралган эмес. Бул жаңы проект. Кечирип кой. Сиз ушул бюджетте токто. Кечирип келдиң, токто. Бюджетке кирип калган деп Аристин өкүлү сиз айттыңыз, туурабы? Мен айткан жокмун. Сиз айттыңызбы? Бул мен тактап кетейин. Бул дүйнөлүк банктын портфелинде. Дүйнөлүк банктын бюджетке кирип калган деп айттыңызбы? Жо, бул Минфиндин бюджет биз айта албайбыз да. Бул дүйнөлүк банктын портфелинде кирген акча. Көрдүңүзбү? Чыңгыз мырза. Ушул бөлмөдөн чыкпай атып 2 жолу калп айтышып атат. Адахан Кимсанбаевич, уруксат берсеңиз мен... Кое тур, Руслан, кое тур. Эми караңыз. Мен ар бир оозуңардан чыккан сөздү жазып отурам. Бюджетке кирип калган деп шашылыш түрдө даярдап койдук деген сөз чыкты бул айымдан. Уктуңуздарбы барыңыздар? Көп болдуңуздарбы? Эми көрдүңүзбү? Заматта башка түшүндүрмө берет. Адахан Кимсанбаевич, Руслан, шашпачы айланайын. Тартипке эме чакырам. Өткөндө эле сен министр айтпадыбы, министр? Кое турчу айланайын. Мындай эме сабыр. Ошондуктан биз эгерде өзүбүздүн позициябызды бекем кармайбыз десек, булар да көнүп калды. Макул кийинкисинде андай кылбай кыла, жакшы балдарсыңар, акылдуусуңар, койгула, антпегиле деп кийинкисинде оңдоп келебиз деп булар убада берет, оңдобойт. Мына ошондой менен Баткен областындагы дал ушундай позиция менен азыр былтыры үйлөрү күйүп кеткен 128 үй бүтүндөй жараксыз болуп отурат. Былтыры Тажикстан менен болгон койгалаңдагы күйгөн үйлөрдүн 128-и жараксыз болуп отурат. Анан айтып атат, эми үчүн десе кыргыз өкмөтү жооп берип атат, администрациясы жооп берип атат. Эми буларды түрктөр келип берген эле. Биз түрктөргө кантип айтабыз деген жоопту берип атат. 128 үй жараксыз бүгүн. Азыр Баткен областына дагы 50 миллион долларды алабыз дейт. Ошол 50 миллион доллардын канчасы айлыкка кетет? Баягы 5-чи компоненттин башын чыгарбадымбы мен сиздерге? Айлыкка кетет, аудиторго кетет, кийинки консультанттарына кетет. Биз, Чыңгыз Азаматович,
принципиалдуулугубузду көрсөтүшүбүз керек дагы, четке кагышыбыз керек. Бул келишим эгерде аларга айырмасы жок ким аткарат? Биз 100% Кыргыз өкмөтүнүн мойнуна жүктөлгөн келишимди алып келсин дагы, ошондо биз колдоп берели. Эки кол эки бутубузду көтөрүп. Азыр эми бөлүм башчылары келип баштабадыбы? Ошонун баары биздин өзүбүздөн көз каранды. Ошонун баары өзүбүздөн көз каранды. Кайран гана. Урматтуу Чеңгиз Азаматович, урматтуу Адахан Кимсанбаевич, финансы жагынан мен жооп берем. Эми Руслан, мен суроо бергенде мен кайрылам, иним. Бул кандай тартип бул? Отуруп алып эле каалаган мезгилде микрофонду, мен микрофонду каалаган мезгилде кошо албай атам. Токтоnuш керек го эми. Сиз ушуга толук кандуу жооп бере аласызбы азыр? Жооп беребиз, Адахан Кимсанбаевич. Баштадык. Бул акча бюджетте олтурабы? Жок, бул жанагы биздин проект алып келип атат. 50% грант, 50% кредит. Түшүнүп атам. Бирок быйылкы бюджетте олтурабы? Мен сизден сурап атам. Жок, финансы жагынан Руслан Сатылганович өзү жооп Сиз берет. билбейсизби бул долбоор кандай экенин? Жок, бизде бюджетте отурбайт, бул деген проект ашкандан кийин башталат. Соглашение түзүлөт, азыр соглашенияга Түзүлө элек долбоорлордун баары бюджетте олтурат. Барбы бюджетте? Проект ашылгандан кийин деп атабыз. Барбы бюджетте? Быйылкы жылда барбы ушул акча? Жок. Быйыл каралган жок. Кандай каралбайт? Соглашение түзүлгөндөн кийин проект иштеп баштагандан кийин анан кирет да. $50 миллион грант болуп атат. Руслан мырза, эми жооп бериңизчи. Адахан Кимсанбаевич, бул долбоорлор бюджетте каралбайт. Баракелде. Мына сиз даярмын деп атасыз. Мен жооп берем деп атасыз. Сиз билбейсиз бул принципти. Сиз бекер чыктыңыз бул жака. Стенограммадан калат ушул сиздин берип аткан жоопторуңуз. Кандайсыңар силер? Бир өкмөттө иштейсиңерби же эки өкмөтүңөр бар силердин? Бирөөң бюджетте олтурат дейсиң, бирөөң бюджетте каралган эмес дейсиңер. Качан токтотосуңар ушундай тополоңду? Силерде бир жетекчиби? Же эки башка жетекчисиңерби силер? Агенттигин жетекчиси Чарбасы болгон менен өкмөт бир да, казына бир да. Кандай айырмасы бар? Кандай айырмасы бар? Аткаруучу болобу, башкаруучу болобу, мамлекеттик казнадан акча алып аткандан кийин казнадан алып атабы, албай атабы, ошону билиш керек да. Адахан Кимсанбаевич, Улан Сарсенаевич өзүнүн кесибинде мыкты адис да. Бул аткаруучу. Анда Руслан мырза. Анда Руслан мырза өзүңүз чыгыңыз да өзүңүз жооп. Алмазбек Темирбеков суроо. Тура. Менде суроо көп. Анан даяр болбосо кантип берем мен жоопторду? Кантип алам? Адахан Кимсанбаевич. Бюджетте олтурабы деген суроо. Бул биринчи. Демек бюджетте олтурат экен. Ааламга айгайлап жар салып 1,5 миллиард сом бөлдүк деген акча ушул акчабы? Бул деген башка, бул дүйнөлүк банктан бөлүнүп атпайбы? 1,5 миллиард кайсы? Бөлүнүп атса кайда келип түшүп атат? Кайда келип түшүп атат? Руслан Сатылганович жооп берет. Казнага келип түшүп атабы? Кайда түшүп атат? Жооп берсе болобу Руслан Сатылганович? Сиз жооп берем деп едиңиз. Биз суу департаментибиз, суу агенттиги, биз ушул келишим боюнча жооп берүүгө даярсызбы десем, даярмын деп едиңизби? Ушу проекттин даярбыз да, биз ошол проекттин. Даяр болсоңуз ушу суроону берип атам мен. Бул кайда келип түшүп атат келген акча? Уруксатпы? Министрдин орун басары Руслан Сатылганович. Адахан Кимсанбаевич, жаңы проекттер бул бюджетке кирбейт. Алмаз Темирбекович көбүнчө ирригация суу чарба тармагына жооп бере алат. Мен деген ирригация суу тармагына жооп бере албайм, себеп деген мен адис эмесмин. Финансы жагынан мен жооп берүүгө даярмын да. Суроого анда жооп берип коюңуз. Бюджетте отурбайт, себеп дегенде бул деген долбоор. Бирок дүйнөлүк банктын бизде стратегиясы бар, буга чейин айтылган 3 жылга стратегиялар бар. Ошол стратегияларга биз киргизебиз. Аристин замы айтпадыбы? Ошон дүйнөлүк банктын өзүнчө стратегиялары бар, ошо кандай проекттер ишке ашышы мүмкүн деген. Жарайт. Бирок бюджетте эч качан Адахан Кимсанбаевич, мындай долбоорлор биринчи силерден өткөзүп туруп, ратификация өткөндөн кийин
Андан гана биз бюджетке киргизе алабыз. Азыр 2 минут башта бюджетте отурат дедиңиз. Жок, олтурат деген жокмун мен. Бюджетке кирди деп едиңизби? Жок, айткан жокмун андай. Ратификациядан кийин акча бюджетке түшөбү? Биринчи азыр кол койгонго. Силерден баары комитет Кол койгондо акча кайда келип түшөт? Ратификациядан кийин суроо. Кайда келип түшөт? Бюджеттен кийин өзүнчө булар программа госинвестиций деген бар. Программа госинвестиций ошондо бюджетте отурат. Демек, Баракел. Бул бюджетке деген- акча келип түшөт, туурабы? Ратификациядан кийин. Ооба, ратификациядан түшөт. Азыр түшө элек, азыр бюджетте жок. Мына эми чындык. Бирок ушул параметрлер бюджетте көрсөтүлгөнбү деген суроо берип атам. Жок. Айыл чарбасына биринчи жолу тарыхта ушунча миллиард сом бөлүндү деген жарыяларды билебиз. Ошол бөлүнгөн акчалардын курамында ушул келе турган акча барбы? Айыл чарбада каралган эмес. 2,5 миллиард сом кайдан алынды анда? 1,5 миллиард сом ирригацияга берип атасыңар. Туурабы? Ирригация бүгүнкү күнү 1 миллиард сом быйылкыга каралды, 540 миллион сом бөлүндү. Бул жанагы биздин капремонт эсебинен бөлүнүп атат. Биздин баланстагы объекттерге. Жарайт. Жер семиртиштерге 1 миллиард бөлдүңөр. Ал өзүнчө биздин Ал ирригация өзүнчө. миллиард. Жарайт. 2,5 миллиард болуп атабы? Ооба. Эми ошондо 1,5 миллиардты кайда жумшаган атасыңар? Биздин 1 миллиард сомду биздин эмеге бекилген планы, биздин объектте, баланстуу объекттерге бөлүнүп атат. Кайсы ушул объект? Тизмеси бар. Ошондо Отзадыр каналы, Куршап дарыясы барбы? Отса дарыясы бар. Биздин баланстагы жанагы капремонтуна кирди. Эми, урматтуу кесиптештер, мен жооптордон улам сиздерге бир түшүндүрмө берейин. Азыр бюджетте отурган казынага киргизилген акча эки тараптан каралып атат. Түшүндүңүздөрбү? Мамлекеттик казынада да каралып атат ошол канал. Келүүчү акчада да ошол казына каралып атат. Түшүнүп атасыздарбы айырмасын? Бир ишке эки булактан эки башка каржылоо кетип бартат. Отчетун кандай кылып бересиңер кийин? Деген курулушуна каралган жок. Бул тазалоо иштерине, быйылкы жылдын вегетацияны даярдоо иштерине эле Эмнеге каралса ошого каралсын. Бирок казынадан ошончо акча каралып атабы? каралып атат. А эмне үчүн анан мына банктан келүүчү кредитке дагы ошол акча, ошол иштер каралып атат? Реабилитация каралып атат. Жанагы мен айтып аткан бул жанагы тазалоо иштерине быйыл суу берген келе. Эми проект ишке ашыргандан кийин бул курулуш иштерине да реабилитациясына каралат. Жарайт. Пайда алуучу өндүрүмдүү өнүктөштүктү колдоонун жалпы суммасы 1 миллион 500 миң акча долларына барабар суммадан ашпайт дейт. Бул кандай компоненттерге бөлүнөт? Кантип эсебин чыгарасыздар сиздер? Мына келишимдин экинчи пунктунда турат. 13-чү бетти караңыз. Менде процедура бар, айтып коеюн. Бул келишимди башкадан караш керек. Эмки окууга толукталып кетсин. Азыркы ушул боюнча келе турган болсо мен колдобойм. Рахмат. Кандайды? Турсунбек, мен сыйлайм, меним. Улам телефон менен дагы ал жака чыгарып бересиң, мындай кыласың. Депутаттарды мындай байлап алдыңар го жип менен. Урматтуу Адархан Кимсанбаевич, биякта эч ким байланган жок. Ар ким өзүнүн ою бар, өзүнүн пикири бар. Бул маселени биз колдошубуз керек. Эмнеге дегенде көрүп атасыздар. Кыргызстан дээрликөө айыл чарбасын өнүктүрүш үчүн бизге суу керек, сууну тартыш керек, жакшыртыш керек. Айыл чарбасын өндүрөбүз деп Австралиядан Кочкордо алып келгенбиз. 30 жылдык коом болгондо эми Австралиялык жооп бар келген. Урматтуу кесиптештер, Болбош керек азыр. Рахмат. 13-чү бетти караңыз. 13-чү бетти 2-чи пунктты караңыз. Бир пайда алуучу өндүрүмдүү өнүктөштүктү колдоонун жалпы суммасы 1 миллион 500 миң доллардан ашпайт дейт. Кайсы критерий менен ушул? Бул жерде кызматташтыктагы түшкөн киреше пайда жөнүндө сөз кетип бартат. Мен түшүндүм, жооп ала албайм.
Урматтуу Чыңгыз Азаматович, мен кыска өзүмдүн позициямды билдирем. 30 жылдан бери сүйкүмдүү болуп калган фраза ушул. 30 жылдан бери айыл чарбасыны өндүрсөк жаман бекен деп мени теше тиктеген депутаттар болгон. Натыйжада 30 жылдын арасында 1 миллион 200 000 тонна буудай өндүргөн Кыргыз Республикасы ошол гранттарды ала берип, ошол карыздарды ала берип, очойгон миллиардтарды алып отуруп, быйыл 400 000 тонна өндүрө албай калдык. Мына силерге пайдасы. Өзүн өзү кызылча, кант кызылчасы менен камсыз кылып келген Кыргыз Республикасы очойгон карыздарды ала берип айыл чарбасына, дал ошондой сиздерден уккандай сөздөрдү уккам мен коллегалардан. Эмнеси жаман айыл чарбасына, дыйкандарга келип аткан акчанын эмнеси жаман деп мени жарга такагандар болгон, урматтуу кесиптештер. Натыйжада быйыл канттан да көз каранды болуп отурабыз. Суу майынан да көз каранды болуп отурабыз. Мына айыл чарбасынын дареги сиздерге. Мына жол куруп атканда 600 миллион кредит доллар. Ошондо дагы айттым эле, мен андай депутат эмес элем. Ушул 600 миллиондун ордуна ар бирин 10 миллион долларлык заводдордон куруп койгон болсо 6 жерге 60 миллондон ошондон түшкөн акча менен жол курасыңбы, башка курасыңбы, өзүң билбейсиңби деп. Мына быйыл түндүк түштүктү бириктирсе жаман бекен деп кыйкыргандардын бирөөсүнүн үнү жок. А бирок ошол карыз мойнубузда калды да. Кытайдан алган карызыбыз. Кана жол. Ошондуктан эгерде мен сиздердин пикириңиздерге туура эмес, дал келбей турган пикиримди айтып койгон болсом, бир аз өзүңүздү токтонуңуздар. Мен кече тарыхый бир видеону чыгарышкан экен. Калык Жекшенкулов беле ким этот КГБнын жетекчиси Иманкулов. Мен ошого трибунадан не деген сөздөрдү айтпай атам. 35 жашымда. Бир сөз кайтарбай атат. Мен академик, профессор депутаттарга не деген сөздөрдү айтып атам. Бир сөз кайтарбай атат. Залда Усубалиев олтурган, Масалиев олтурган, бир сөз кайтарышкан эмес. Бираз өзүбүздү кармайлы жигиттер. Асылсак боло берет экен, көптөсөк боло берет экен деп. Менин дагы намысыма тийбегиле жигиттер. Эгерде булар жооп бере албай аткан болсо, чыккыла да силер жооп бергиле. Мен кепилдик алам деп айткыла. Анан сын пикир айтылганда, бираз өзүбүздү кармайлы дагы, мен сиздерге айтпай аткандан кийин, сиздер дагы бираз абайлагыла. Көрүнүүнүн ар кандай жолу бар. Улам телефон чалып чыгарып кетет. Чыгып койбойсуңбу дейт, телефонду көтөрүп чыгып кетесиңер. Жолугуп кой дейт, жолугуп келип атасыңар. Мага дагы бир жолу айтам. Ким эгерде ушундай дагы бир жолу бираз абайлагыла жигиттер. Эми менин сунушум ушундай. Азыр баары добушка койгондо мен жалгыз калам билем. Эгерде ушуну деталдаштырып, ар бир жерин, иштетиле турган жерлерин көрсөтүп келген болсо, мен колдойм деп атам. Бул жакшы иш. Карызды кантип кайтарабыз? 6 миллиардка жакындады карызыбыз. Мына ушундай жолдор менен алынып келген. Рахмат.